Ковид эмесин алдым. Буюрса, жакшы, 3 жылдан бери алып жүрөм. Былтыр да, 22-жылы алганмын. Өзүм мындай эмеде иштейм, элдер менен иштейм. Анан башка эмелерге да алып барып жугузбаганга өзүмдү сактап. Азыр эми көпчүлүгүн Россиядан, ар жак бери жактан көп кишилер келип атпайбы, ошого сактанып ушундай алдым. Анан өзүм үй бүлөмдү да сакташ үчүн, семьяма да ушул оору жугузбаш үчүн өзүмө карап вакцина алдым. Анан элдин баарына айтып кетет элем, баары вакцина алсын, жакшы, буюрса, аябай мындай грипп оорудан, мындай грипп болбойсуңар, оорудан аябай жакшы эме берет да, сактайт.